жылга Ош шаарында капиталдык курулуш башкармалыгына көптөгөн курулуштар боюнча өзүнчө титулный барак түзүлүп, республикалык бюджеттен жана жергиликтүү бюджеттен акча каражаттары бөлүнүп, курулуш иштери жүргүзүлдү. Анын ичинен социалдык объектилерден 10дон ашык мектептер тизмеге киргизилип, бүгүнкү күндө курулуп жатат. Капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп жатат. Бала бакчалар боюнча айта турган болсок, жалпысынан 7 бала бакчада курулуш жүрүп жатат. Анын ичинен 3 бала бакчада капиталдык оңдоп түзөө, 4 бала бакча жаңыдан курулуп жатат. Артыбызда турган Жибек бала бакчасы 100 орундуу бала бакча курулуп жатат. 24-жылы декабрь айында башталып, октябрь айына ишке берилет деп бүгүнкү күндө курулуш кызуу жүргүзүлүп жатат. Жалпысынан 2 этаждуу, цокольный этаж менен 3 этаж деп аталат. Сметалык басы 59 миллиондон ашат. Ушундай эле бала бакчалар Масалиев көчөсүндө Асан Үсөн бала бакчасы дагы ушул долбоордун негизинде ушундай долбоордо жасалып жатат. Мамыров көчөсүндө Ак Тилек кичи районунда Үмүт балдар бакчасы дагы 3 бала бакча чогуу бирдей башталган. Ушул октябрь, ноябрь айларына ишке берилет деп күтүп жатабыз. Ош шаарында салынып жаткан мектептер боюнча айта кетсек, 10дон ашык мектепте бүгүнкү күндө капиталдык оңдоп түзөөдөн жана жаңыдан курулуп жаткан мектептер башталган. Анын көпчүлүгү капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп жаткан мектептер ноябрь айына бүткөрүлүп ишке берилет. Жаңы курулуп башталган мектептер Төлөкөн айлык аймактык башкармалыгында Жолон Мамытов атындагы, Гапар Айтиев атындагы, Киров орто мектеби, бул мектептерде мындай Амир Темир аймактык башкармалыгында 49 мектеп. Капиталдык курулуш жүрүп жатат. Мектепке кошумча имарат болуп салынып жатат. Терешкова жатак мектеби заманбап үлгүдөгү 700 орундуу, жатаканасы 500 орундуу, бардык спорт аянтчалары менен шарттары менен курулуп, сентябрда жумушка берилди. Капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп жаткан мектептер Гагарин орто мектеби, Нариманова орто мектеби, Калилин орто мектеби, Кермето орто мектептери капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп жатат. Республикалык бюджеттен каржыланып жумуш жүрүп жатат. Шаарда курулуп жаткан жолдор боюнча айта кете турган болсок, Мамырова, Амир Темур, Көкүмбий көчөлөрү 24-жылы сентябрда тендер өткөрүлүп, Кытайлык China Road компаниясы утуучу болуп табылып, 586 миллион келишим боюнча келишим түзүлүп, бүгүнкү күндө Мамыров көчөсү, Амир Темур көчөлөрү бүткөрүлүп ишке берилди. Көкүмбий көчөсүнүн жарымы бүткөрүлгөн, жарымы бүгүнкү күндө жасалып, жумуш жүргүзүлүп жатат. Мына сырткары Жапалак айылдык башкармалыгында 5 ички көчөлөр жасалып, тротуарлар менен жасалып, бүгүнкү күндө бүткөрүлдү. Андан сырткары шаарда жасалып көптөгөн жумуштар жасалды. Өзүңүздөр билгендей, Монуев жана Шакиров көчөлөрүнүн кесилишине 2 деңгөлдүү өтмөк жасалып, бүгүнкү күндө иштеп жатат. Шаарда көптөгөн эстеликтерди жасадык. Курманжан датка, Алымбек датка, Алишер Наваи дагы жасала турган Көкүмбий, Абай Кунанбаев атындагы эстеликтер бүгүнкү күндө жасалып жатат. Жакын күндөрү алар да бүткөрүлүп тапшырылат. Исанов көчөсүнө салынып жаткан парк жалпы аянты 2,5 гектар тейлейт. Ал жерге өзүнчө кафеси, спорт, футбол аянтчасы, балдар ойноочу аянтча, воркаут зоналар, ажаткана жана освещение бардык шарттары менен каралган. Заманбап адамдар эс алуучу жарандарыбызга жакшы шартта түзүлгөн парк салынып бүткөрүлдү. Буга чейин дагы пайдаланууга берилген Жолон Мамытов атындагы аллея пайдаланууга берилди.
Ушул 5 октябрга Осмонов, Бекмамат Осмонов көчөсүнө жайгашкан Ак Тилек кичи районундагы аллея жылып ишке берилет. Барабанскийдеги Гүл базардын арт жагындагы Касымбеков көчөдөгү Абай Кунанбаев атындагы аллеялар бүгүнкү күндө кызуу жумуш жүрүп жатат. Жакын күндөрү алар бүтүп ишке берилет. Кыргызстан боюнча биринчи жолу десек болот, аз камсыз болгон үйү жок жарандарыбызга 3 кабаттуу жатакана салынып ишке берилди. Шаарда үйгө муктаж болгон үйү жок жарандарыбыз да бүгүнкү күндө ошол жерде бардык шарт менен ал жерде өзүнчө ар бир этажда ашканасы, санузелдери жана сыртында өзүнчө очоккана, парктары менен салынган заманбап үлгүдөгү жатакана менен бүгүнкү күндө тапшырылып ишке берилген. Андан сырткары Алымбек Татка көчөсүндө жайгашкан эне бала дом малютка деп айтылат. Ал жерде капиталдык ремонттон өткөрүлүп башталган. Кошумча дагы бир корпус салып беребиз деп долбоорго киргизгенбиз. Жакын күндөрү капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп жумушка берилет. Алымбек Татка көчөсүндө жайгашкан реабилитациялык борбор жарым кылым мурда салынган имаратты бүгүнкү күндө оңдоп түзөөдөн толук оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, ал жерге кошумча ашканасы, сыртында жерлерине башка жеке жарандар ээлеп, башка курулуштарды кырып алган жер болчу өзүңүздөргө белгилүү. Алардын баардыгын бузуп, бошотуп, жерин кеңейтип, балдар ойноочу, эс алуучу жайлары менен топ түзөөдөн өткөрүп ишке берилди. Ошого эле каптал жайгашкан келечек балдардын чыгармачылык борборунун дагы капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, бүгүнкү күндө ишке берилди.